Кара Суу базарындагы мындай суу тарта турган моторлордун түрлөрү 1800дөн башталып 10 000ге чейин, а? 1800 10 000ге чейинби? 18 000 сом. А, 18 000ге чейин экен. Эң жакшылары, жакшы алам десеңер, мына 10 000ден экен ушулар. Бул канча? Андан кийинкиси? Ал канча болот экен, айта, бул машина канча сом дедим? 5000 деди. Мындай түрлөрү бар экен товарлар. 8000 сом. Мына кичинекейлерин айтып койчу, а? Мына кичинекейлериң канча сомдон? 2,5 000 сом, эже. Булар 2,5 миңден экен. 800 сом ошондой. 2,5. Мына Булчу? Менен габарит. Бул 2,5 000 сом болуп турат. 2,5 миң. Мындай эң чоңу болсо, булар канча? Бул эң чоңдору, мына беш перчаткасы бар, бул беш перчатка ценасы 15 000 сом турат. 15 000. Мына бар, 18 000 сом турат. 18 000 Бул экен. нерсе ичинде термостатор бар бунда. Мотор кызып кеткенде воздух тарткандан, мисалы, суу түгөнүп туруп бачок ичинде. Воздух тарткандан кийин бул мотор кызып кетип, автоматически өчүп калат. Жана бачокко суу толгондон кийин жана өзү чувствует система автоматически жанат булар. Булар көбүнчө баягындай кандай чоң неме? Чоң, ооба. Мисалы, мына 50 метр түзүккө чыгарып берет, өдүккө. Кудуктан 50 метрден чыгарып берет. Мыналар 30, 35, 40 метрден чыгарат. Чоң поляларга иштетилсе жакшы экен да, а? Эми булар эме постоянно иштеткени узак, метражы узак болсо, ошолор жакшы. Андан кийин мына танкерлер бар. Булар бир перчаткасы менен болот, ичинде бычагы да болот. Булар пожарныйге бөлөк көпүрөөк. И плюс бычагы менен да болот. Мисалы, охрана соруп салгандан кийин бычагы өзү майдалап туруп чыгарып берет. Охрана любой нерсени соруп туруп чыгарып кое берет. Буларың канча? Булар ценасы 13 000 сом, 12 000 сом. Булар 13 000ден экен. Андан кийинки буларчы? Булар деле ошондойбу? Алар 5,5 000 сом турат. 5,5 миңден экен булары. Мына жаш көгүчү? Булар 2200 экен. Мына 5000диктери жакшы го дейм, мына. Бул канча деди? Булар эми 13 000 сом. А, 13 000 деп. А, 13. Биз да ушул мынандайдын кичинекейин иштетебиз да өзүбүздүн огородубузга элечи, жакшы эле тартат экен. Мындай кичинекей огороду барларга ушундай. Азыр эми баары эле арыкка суу келсең бурбай калды, ушундай мотор менен тартып калды, коюп калды го дейм да көпчүлүгүчү. Мына да моторбу? Ал чоң мотор, о, садик, мектептерге коюла турган вакуумный насос дейт. А, булар? 1600 сомго алышты, айта. Мындай чөп оро турган аппараттар да бар экен. Чөп оро турган аппараттар канча? 3,5 миңден башталып 12 000ге чейин экен. Мына келсеңер болот. Нормальныйсын алам десеңер, бир 5000ден, 5000, 6000ден. Мына жерге кирсеңер болот, мына балага. Мына Омат базарында канчанчы катардын тушунда? Бул канчанчы катар? А, мына Оматта үчүнчү катар. Мына балага келсеңер, ушундай чөп оро турган аппараттар, суу насостору, мына жакта дагы инструменттер бар экен, келип сурап алсаңар болот. Ошо 1800дөн 20 000ге чейин экен да насостор. Акчаңарга карап, кое турган жерге карап ала бересиңер. Анан шлангы бар экен, мыналар 40 метр. Акчасы ушул 40 метри 1600гө алыптыр. Азыр мына жерде бир эже алып коюп койгон экен.